Сот системасын материалдык жана техникалык жактан камсыздайт. Сот департаменти өзү сот аткаруучулар кызмат бөлүмдөрүнөн, сот приставдар кызмат бөлүмдөрүнөн турат. Беш райондо сот аткаруучулар кызмат бөлүмдөрү жана сот приставдар кызмат бөлүмдөрү бар. Областтык башкармалык сот аппараттарынын область боюнча кызматкерлерин кызматка алат, кызматтан бошотуу, тартиптик чара көрүү, отпуска боюнча баардык иш аракеттерди жүргүзөт. Судьялардын отпускаларын ошол департамент аркылуу даярдалат. Областтык башкармалыктын дагы бир кызматы: бүгүнкү күнгө чейин, ошо 2019-жылдын экинчи кварталына чейин жергиликтүү соттордун, райондук, шаардык соттордун, областтык соттун, сот аткаруучулар кызмат бөлүмдөрүнүн квартал сайын статистикалык отчетторун кабыл алып, Кыргыз Республикасынын Жогорку Сотуна караштуу сот департаментине тапшырып келген. 19-жылдын экинчи кварталынан баштап Жогорку Соттун буйругунун негизинде райондук жана шаардык соттордун отчеттору сот департаменти аркылуу эмес, түздөн түз Жогорку Сотко тапшырыла турган болуп калды. Бүгүнкү күндө сот аткаруучулар кызмат бөлүмдөрүнүн, сот приставдар кызмат бөлүмдөрүнүн отчетторун кабыл алат. Кыргыз Республикасынын Жогорку Сотунун 95 жылдык юбилейине карата баардык сот системасынын кызматкерлерин майрамы менен куттуктайм. Жоопкерчиликтүү иштеринде баардыгына ийгиликтерди, ден соолук, үй бүлөлөрүнө тынчтык, бакубатчылык каалайм.